Аскар Турдугулов 43 жашта, биринчи топтогу майып, кырсык каш кабактын ортосунда деп бекеринен айтышпаган чыгар. 2002 жылы июль айында үйдүн чатырынан кулаган. Ошол күндөн тарта жаңы жашоо, жаңы багыт, жаңы көз караштар башталгандыгын айтат. Ал учурда Аскар 18 жашка толоруна бир ай калган. Ошол маалдан бүгүнкү күнгө чейин талыкпай машыгып, деп окуп изденүүнүн үстүндө. Я проводил очень много времени. Мен көп убакыт алган жаракатымды иликтөөгө жумшадым. Мен сыяктуу канчадан бар экендин билим келди. Ошондой эле бул жаратты айыктыруучу өздүк жеке методторду ойлонуп табуунун үстүнө көп ойлондум. Мына ошол күндөн тарта менин жашоом азыр кандай болуп турса, ошол абалда. Башкача айтканда жакшы жакка өзгөрдү. Аскар Турдугулов интернет колдонуучуларга Оскар Райс деген кайман ат менен белгилүү. Буга чейин көп багытта иштеп келген. Журналистика багытында да тажрыйбасы бар. Ал бир ордунда отурууну каалабайт, дайым издөнүүнүн үстүндө. Азыркы учурда YouTube'да Оскар Райс аталышындагы каналы бар. Ал жерде интернет колдонуучуларга интернет маркетинг боюнча көмөк көргөзүп, онлайн кардарлар менен иш алып барат. Бүгүнкү күндө жетишкен ийгиликтериме ата-энем, бир тууган, үй бүлөмүнүн колдоосу менен жетиштим дейт ал. Приходилось всё с нуля заново, представляете? Бардык нерсе нөлдөн баштанга туура келген. Муну жаңы төрөлгөн бала да эле түшүнсө болот. Тамак жегенден баштап, жөргөлөп, кыймылдаганга чейин. Өзүм негизи интернет маркетинг менен иш алып барам. Алар моушн дизайн, анимация, сайттарды издеп табуу жана башкалар. Негизи эле интернетте жана социалдык тармактарда маркетингди алдыга жылдыруу болуп эсептелет. Аскардын айтымында алгач майыптардын катарына кошулганга моюн бербей, абдан депрессияга кабылган. Кийинчерээк өзүн колго алууну чечкен. Себеби жашоо муну менен токтоп калбаарын түшүнгөн. Жакшы нерсени ойлонсоң, жакшы гана нерселер болот деген уран анын жашоосунун негизин түзөт. Я когда большое время находился дома, негизинен бул жашоодо көп нерсени жоготуп алышыбыз мүмкүн. Жоготуп деле келгенбиз. Берер кеңешим, эч качан адам биринчиден өзүн жоготпошу керек. Мен деген өжөрлүк, өзүм деген сезим ар бир адамдын ичинде өчпөш керек. Экинчи бул убакыт, эч качан кереги жок. Пайдасыз нерселерге убакытты коротпогула дейт элем. Өзүнө болгон ишеним, күч болсо баарын жеңүүгө болот. Огромное количество сложностей. Чындыгында Аскар менен сүйлөшкөндө башкы 1-2 мүнөт эле ыңгайсыз болбосоң, андан кийин кадимки 6 саны аман адам катары эле кабыл аласың. Себеби кылган жумушу, жасаган иши, колу буту түгөл адамдардан ашып түшпөсө, кем калышпайт. Жасаган ишинен эле баар таппастан, бир кыздын атасы, үй бүлөнүн мыкты кожоюну. Мына ушундай инсандар адам баласы бактылуу болуу үчүн эч нерсе тоскоол боло албайт экендигин даңазалашат. Айзахам Чебекова, Нурдан Карыпбеков, Пирамида.